Чыныбай Турсунбеков, Ысык Көлдө. Кеме жайга чыгып ар бир келиште, көл түбүнөн издейм балык периште. Көрүнбөсө же чабагы, же чоңу, көңүл чиркин түшөт бир топ кейишке. Кыштын түнү суу таптаза, суу тунук, көл үстүндө каз өрдөгү кулпунуп, кулак чыргайт шуулдаган добушунан. Күндөлүк иш көрө катың унтулуп, бул аламда жалгыз мен бар көл бардай, жер асманда жалгыз көпкө көң бардай. Кышы ызгары муну менден кызганып, чымчыт кулак мурунду жоңгобой. Жаным менин табиятка биригип, көздүн оту көөдөн ышкы тирилип, өрөпкүгөн ой кыялга баш ийем. Өтө бер деп өлүп кеткир тиригилик. Асман таза, көл да таза, жер аппак. Ага кээде кирип кышта мен аттап, жан дүйнөмдү тазалоого умтулам. Жаратылыш, сага чексиз рахмат.